30 000 долларга жаңы салынган ушул үй сатылат. Жери 7,70, жакын 8 соток, туугандар. Кызыл китеп колдо, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, туугандар, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Алексеевкада жайгашкан. Сиздер Кара Балта шаарга келесиздер, Кара Балта шаарынын батыш тарабы эле Алексеевка болуп калат, туугандар. Центральный көчө жана Жукова көчөнүн кесилишинен өйдө карай чыксаңыздар, катардагы экинчи көчөдө сатылуучу участок жайгашкан, туугандар. Ориентир мына ушул эки көчөнүн кесилиши жана ошондой эле бир аз жүрсөңүздөр, сол жакта бала бакча бар, ошол бала бакчага алсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участогубуздун көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Алексеевка, Панфилова көчөсү, 22-даректе жайгашкан жана садиктин жаны менен эле өйдө карай жүрөсүздөр, Жукова менен катарда экинчи көчөнөн солго бурулсаңыздар, сол тараптан эке ушул дарбазаны көрө аласыздар. Участоктун аянты 7,7, жакын 8 соток. Эң эле батыш чек ара, мынакей бул кошуна менен болгон могу заборго чейин, бийик забор бүткөн жерге чейин көчө тараптан дарбаза. Чыгыш чек ара болсо, мынакей бул калиткага чейин болуп калат, туугандар. Жол кенен эле, электр энергиясы, суусу бар экен. Анан мектеп бар, туугандар, бала бакча бул жерде эле жана кайрылган жерде бала бакчасы жайгашкан. Так, коргосуна киребиз. Бул жерде мынакей төрт бөлмөдөн турган, кызыл кирпичтен салынган, жаңы салынган үй. Документ, туугандар, кызыл китеп, техпаспорт колдо. Чыгыш чек ара, жана айткандай эле, могу калитканын түбү менен түз өйдө карай кетет. Эң эле түштүк чек арасы болсо, те шиферден болгон заборду көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин экен, туугандар. Сиздерге азыр бул жаңы эле салынган үйдүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Жаңы салынган үйдүн эки негизги эшиги бар. Мынакей бул эшиктен кирсек, эки бөлмө, андан кийинки эшиктен кирсек, дагы эки бөлмөсү, чыгыш тараптан терезелери, туугандар. Үйдүн бул чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар, мынакей көрдүңүздөр. И дарбазаны кирип туруп, машина койгонго жай навес кылып алсаңыздар деле болчудай. Дарбазанын бул жагынан, туугандар, мынакей бир дагы кошумча курулуш, очокуна кылып коесуздар. Кыскасы, бул калитканы көрдүңүздөр, ошого чейин дагы жер бар. А өйдө тарабында болсо, мынакей дагы кенен бош жер, бак, жашыл зона жана башка өзүңүздөр каалагандай алып колдоно бересиздер. Чек ара мынакей бул жагы пескоблок, бул жагы шифер, бул жагын жана айткандай эле калитка, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Мектеп, бала бакчалар бар, документ кызыл китеп, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Баасы 30 000 доллар, дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз дейт. Ээсинин номери 0557 60 96 10, 0557 60 96 10. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.